Кичинебизден бери чогуу өскөн досумдун жоругу мени таң калтырды. Карапайым эле үй бүлөнүн балдарыбыз. Жашоонун азап тозогун жакшы эле көрдүк. Досум шаарга келгенде өзгөрдү. Экинчи курста сөөккө тагынды. Бир күнү дене мүчөсүн билгизип, тыкышымчан келди. Ошондо катуу уруштук. Бара бара менден алыстап кетти. Айылга бара келели десем, болбойт. Бир жолу жатаканадан студенттер күнүн белгилеп калдык. Карасам, досум менен бир бала сыртка чыгып кетти. Баарыбыз кызып калган болчук. Урушуп кетпесин деп артынан бардым. Коридордо жок экен. Жер төлө жака кеткен го деп ылдый түшсөм, ошондо досумдун кумсагей экенин билдим. Айылга барган сайын ата энеси сурайт. Аларга айтайын дейм, бирок оозум барбайт. Досумду көргөн сайын сабагым келет. Өзүмдү араң токтотуп калам. Мындай адамдарга кандай мамиле кылуу керек? Булак, Билесиңби, чекит kg.